Мында нарымында жолду бербегиле. Бүгүнтөн баштап ревизия кылгыла. Бүгүнкү курулуп аткан объекттердин баарын ким бүтпөй атса, иннен эсебинен бүтпөйт. Алуу ишай болгон адам ал экинчи мыйзамсыз урушат кагазын бербейт. Коррупцияга каршы күрөшүүдө жумуш жакшы болбой жатат. Бардык мыйзамды бузган бүгүн сиздин мекемеде, мэрияда бүгүн иштеп атышат. Ошого чара колдо деп ошончу. Алардын баарын айдаш керек жумуштан. Без права восстановления. Курулуш тармагындагы коррупциялык схема ага катыштыгы бар делген аткаминерлер. Коррупцияга каршы күрөшүү боюнча координациялык кеңештин жыйынында мамлекеттик курулуш агенттигинин башчысы Нуртазин Жетибаев Бишкек мэриясынын жогорку кызмат адамдарын коррупцияга аралашкан жана жер тилкелерин мыйзамсыз бөлүп берген, курулуштарга уруксат берген деп айыптады. Кызыл жана башка линиялар оңдоо боюнча бардык жумуштар көп жылдан бери Асаналиев тарабынан аткарылып келген. Бишкек башкы архитектурасын башкы пландын шаар куруу пландоочу устаканысында аткарылган. Ал устаканын жетекчиси катары коррупциялык компоненттер менен байланышкан бардык долбоор иштерине текере жетекчилик кылган. Бишкек шаарынын мэри Эмилбек Абдыкадыров аты аталган аткаминерлердин соттуулугу жана аларга коюлган айыптын далили жок экендигин белгилеп, алгач эки аткаминерге тең юридикалык баа берилиши керектигин айтты. Жанагы эки адам жөнүндө ичине юридикалык жактан туура баа берип, анан кийин бир чечим кабылдасак туура болот деп ойлойм. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Абдиев менен Асаналиевдин дарегине оор айыптоолор коюлуп жаткандыгын эскертип, Бишкек мэрине аларды кызматка кандай максатта алып келгенине кызыкты. Бул аябай тяжелый обвинение. Абдиев деген мына госстройду иштеген, мурунку бузуулу, сиз өзүңүз айтпадыңыз, ушунун баарын госстрой жасаган. Ошо госстройду кылык-кылыктын баарын кылып койгондорду. Анан мына СИЗОгодо жатыптыр, прокуратура тарабынан да аныкталыптыр, баары жазалыптыр. Эмне үчүн ушундай кишилерди сиз алып атасыз? Сиз мага айтканда грамотный, таза, жакшы кишилер менен иштешип атам деп эле мага айтып жүрбөйсүң. Андай иштер болсо четтетебиз, эгер ушундай материалдар болсо. Акылбек Жапаров мамлекеттик курулуш мекемесинин директору Нуртазин Жетибаевке дагы эскертүү берди. Министрлер кабинетинин төрагасы белгилегендей, Жетибаевдин баяндамасында Бишкек шаары тууралуу гана маалымат камтылган. Ал эми агенттик республика боюнча курулуш тармагына жооптуу. Быйыл тармакка 11 миллиард сом бөлүнгөн. Айылдардын кент урамдары жок, райондордуку жок, шаарлардыкы жок. Мына Бишкектин айылына чейин бекитилдик иштер атат. Өзүбүздүн борборубуз. Курулуш тармагында көптөгөн мыйзам бузуулар аныкталууда. Башкы прокурор белгилегендей, ага айрым органдар өз милдетин тийиштүү деңгээлде аткарбагандыгы себеп, көзөмөлдүн жоктугунан мыйзамсыз курулуштардын саны өсүүдө. Республика боюнча өзүн билемдик менен курулган 78 объект аныкталган. Анын ичинен 36 Бишкекте, калган 24 Ош шаарында, 15 Жалал Абад облусунда, 3 Чүй облусунда. Курулуштардын негизги бөлүгү көп кабаттуу турак үйлөр. 43 объект боюнча соттук териштирүү жүрүп жатат. 4 объектти бузуу тууралуу соттук чечим чыккан, бирок аткарылган эмес. 5 объект боюнча соттук кароодо уруксат берилген. 26 объект боюнча аларды бузуу тууралуу чаралар аткарылган эмес. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өлкөдө коррупцияга каршы аракет жетиштүү деңгээлде болбой жаткандыгын сындап, жемкорлуктун тамырын кыркуу аракетин күчөтүү керектигин айтты. Баарына балким айлыктын аздыгы себеп болуп жүрбөсүн деп, биз эмгек акыларынын бардык түзүмдөрүнө 30 жылдын тарыхында болбогон катуу реформалар жасап жатабыз. Балким айлыктын көтөрүлүшү коррупцияны азайтабы деген дагы үмүтүбүз чоң. 1 августтан баштап жакында урматтуу президенттин жарлыгы чыгат, государственный муниципальный служащий калган катмардагы кызматкерлердин дагы айлыктарынын баарын көтөрүүгө камданып жатабыз. Прокуратура органдарынын кийлигишүүсүнөн кийин 2021 жылы өлкө аймагында мыйзамсыз берилген ар кандай багыттагы 1125 гектар, ал эми 2022 жылдын 6 айында 352 гектар жер тилкелери кайтарылган. Бактыгүл Султанбек кызы Тимур Сыдыгалиев, Ала Тоо 24.